Bu yıl ağır kıl tarmaklarda, meyli, satsaldık bolsun, salmattık saktoo bolsun, bilim berüü bolsun dey koçu bardık aymaktarda jaŋı imarattardan açılıp jatkanın siz dağı görüp, sezip, bayqap jatkandırsız. Bul dağı albette kuanıç tartuulasa gerek. Geliniz men azır kayradan sizlerge jaşıl fondo, azırı kaysıl aymaktarda kanday kuruluşlar jürdü bir yıl içinde, azır bardığın sizlerge tizmektep bereyin. Birinci yolu ülke tarafında bir gün içinde 30'a çukul satsaldık mekemenin işke berilişi bir aymakta tağırağı Batkende oldu. Orukana, mektep, balabakça, futbol ayançaları, irrigasyalık kuruluşlar bul jılı bayma-bay jürüp, köpçülük kalktın gökögesti maselesine çekit koydu okşoyt. Buğa çeyin bir yıl içinde sanalu gana mektepler işke berilip, okuçulardın bilim alusuna jetiştüü şart karalbay gelgen, emi gelecek eyleri bolgon muunuğa akça karajatı ayalbayt. Milyardtağın akçaları bölünüp, uşul ele jılı okuçular üçün 100'den aşık altın uya işke berildi. Bul albette çek emes, jada kalsa buğa çeyin unutta kalgan madani mekemelerde çetinen jaŋırtıla baştadı. Al üçün mamleket büdjetten bıyıl ele 700 milyon somga jakın karajat böldü. Ölködögü japadan jalgız mışık ıylarlı kavalga keptelgen mamlekettik cirktin kapitaldık oŋdoo işleri jürgüzülüp jatat. Anı menen birge borbordogu aymaktardagı teatrlardagı oŋdолуп, материалдык техникалык базалары да чыңдалып жатканын айта кетейин. Реабилитациялык балдар борборлору, ооруканалардын жаңы салынышы, айрымдарынын капиталдык ремонттон өткөрүлүшү активдүү жүрүдө. Аны менен бирге эл аралык талаптарга жооп берген, четтен келген конокторду тосууга ылайыкташкан жаңы ынтымак Манас ордосу аталышындагы президенттин администрациясы курулуп бүтүү алдында турат. Кыскасы 2023 жыл соцобъекттерди куруу жылы болду окшойт. Жалпысынан канча мекеме пайдаланууга берилди, ал үчүн мамлекеттен канча каражат бөлүндү, мына ушулардын бардыгын сиздерге кесиптешим кенен айтып берсин. Саламатсызбы? Мамлекет 2 жыл ичинде кандай курулуш жүргүзгөнүн биз азыр айтып беребиз. Илтер 3 жылдан берки салынган мектеп, балабакча, оорукана айтор жаңы имараттар тууралуу байма-бай чагылдырып келдим. Президент улан бир ачылыштарына катышып, курулуштарына кол тийгизип баштап берип жатты. Даяр болгон ар бир объектинин кайсыл айыл, район, облуста салынганын дагы тизмектеп турдук. Калган 75 мектеп облустарда, райондордо салынган жана капиталдык оңдоодон өткөн. Чүй облусу боюнча салынган мектептерди санай келгенде жалпы 2700 орундук. Эң башкысы эгемендик, өзүн коргой билиш керектиги Оолу Баткенден башталарын баамдадык. Кыргызстан боюнча курулуштарды атаардан мурун сөздү дагы Баткенден баштайлык. Чабал алсыз, мажирөө, ынтымак жок болсо, көз арткандардын чырагына май тамарын коңшу мамлекеттин чабуулунан соң түшүндүк. Өрттөлгөн, тонолгон кыргыз айылдары тажиктер менен болгон жаңжал айрыкча жергиликтүү элдин эс кылган. Эки жагын элеңдей карап коркуп калган элдин маселесин кыска убакыт аралыкта чечиш керек эле. Садыр Жапаровдун дагы эки көзү дал ушул Баткендеги айылдар болду. Чегара боюнча чейрек кылымдан бери топтолгон көйгөйлөрдү чечүү албетте оңой эмес. Жумуш бүткүчө үйлөр салынгыча сындагандар чыкты. Курулуш аякта элек турбайбы? Качан бүткөрүлөт деген сөздөр туш-туштан жаады. Эки жумадай мурун Баткенге өзү барган Садыр Жапаровдун сапарынан соң өсүүнүн өнүгүүнүн эң даана далилдери так ушул имараттар экенин көрдүк. Дал ушул Баткенде салынган үйлөр экенин көрдүк. Кандайсыңар, жакшыбы? Бүттүү үйүңөр? Кирип алдыңарбы? Эмне болду? Кирип алдык, жылуу, рахмат. Сизге Алла ыраазы болсун. Суусу барбы ичинде? Суусу бар, бар, жогу бар. Рахмат. Болот, болот. Жок, меники аякта. Бул үйдү көрүп калчы. Жылуу экен да. Пёрыш, атын кимсин? Вай. Жакшыбыз экен го, Арукке деген. Атын ким? Да. Сосун кайтсын да. Сосун кайтсын да. Үйүң өрүсү болу? Жылуу, жылуу, жакшы, жакшы.
Президент бери дегенде 30 объектке барганга үлгүрдү. Убакыт чинелгендиктен бүткөрүлгөн объектлердин дагы далайына барбай калды. Жакшы келип алдыңар. Тигенлерге рахмат, Алла разы болсун. Бизде акса ерибиз келет, тигенлерге рахмат. Эч нерсе эмес, биздин милдетибиз ал. Милдетибиз жок, жакшы. Тынч рахмат. Тынч жашап атсаңар болду. Үйүңөр жылуубу? Көмүрүңөр барбы? Кем карчы болсо ачык айтып кылана. Мен кетип калганда айын аркаман кыйкырып агыла. Шаур, шаар болуп калды. Мынан артык эмне? Жакшы болсо болду. Болгон күчүгө салып атабыз. Мамлекеттин акыбалын мурда билет элеңер. Биз келип ошо жоктон бар кылып ошо баарын жасап кетип атабыз. Мына сиздер бизге күчүбүзгө күч, демибизге дем болсун. Баткендеги таланып тонолгон үйлөр ордуна тургузулуп, аны менен кошо мектеп бала бакчасы дагы салынды. Мындайды күтпөгөн жергиликтүү эл түзүлгөн шартка ыраазычылыгын эмдигиче айтып бүтө алышпайт. Ошо эки огород, мына бир огород, кийинки огороддон кийин уже тажистан да. Кеч канча эмес, 100 метр да, көп болсо аралык. Теплицабыз бар. Быйыл түшүмүз жакшы болду. Ушу Кудай күйдү бизге. Себеби быйыл биздин айыл өрүктүн эң жакшысы болду деп айтсам болот да. Ушинтип койдум, үйүбүз жакшы, мына коридорам кеңири, баардыгыныкы бирдей. Анан мен азыр мына кышка сууктугудан өзүм мындай кылып фольга салып алдым. Сал калыңыраак болуп турсун деп. Башында сиздин үйүңүз өрттөнүп кеткен ордуна эле ушул жерде ошо ордуга эле түштү да, ордуга эле түштү. Башында мындай болгон, кийин план түзүлө электен мурда ошол чоңдор келип айтты, айылды бирдей кылып тептегиз кылып туруп эле бирдей кылып үйдү салайлы десе, анан ого эми көпчүлүгү көнбөй койду. Кээ биринин огороду 20 өтүп, кээ биринин 10 өтүп да. Ошо элдер көнбөй койгондон анан ар биринин өзүнүн үйүнө эле сала турган болуп, жай жай эле салынып калды. Курулуштардын катарында чек арачыларга деп салынган турак үйлөр дагы бар. 7 миллион калктын бейпилдигин коргогон аскерлер мурда эскирген шарты жок үйлөрдө жашап келишчү. Биринчи жолу кенен, жарык, жылуу, көп кабаттуу конуштуу болушту. Биздин аскер кызматкерлер бүгүнкү күндө эч ойлонбойт. Үйүнө барса жылуу, айлык маяналарыбыз жогорку, айтууга болбойт, бирок жогорку. Мурункуга салыштырмалуу. Курал жарактарыбыз бар, жаңы-жаңы. Техникаларыбыз бүт жагынан камсыз жагынан мамлекет катуу колдоо көрсөтөт. Эми биз эмне кылыш керек? Кызмат кылыш керек, жакшы кызмат болду. Адам башка эч нерсени талап кылбай атабыз. Баткен шаарында окшойт балдардын көбүнчөсү. Анан жаңы автобус да берди могу үйдүн ачылышында. Төрага жаңы автобус берди. Мурун ГСМ акча төлөчүк, анын да маселесин чечип берди. Чек арачылардын балдары бекер барып, бекер келиш керек деп. Чек арачылар эч нерсени ойлонбой кызмат кылыш керек болду деп. Бүт жагынан карап берип отур да, Кудайга шүгүр. Быйыл жалпы өлкө боюнча өкмөт мектеп бала бакчалардын курулушуна өзгөчө көңүл бурду. Каржылоону дагы жакшыртты. Авариялык абалдагы билим берүү мекемелерин оңдоп түзөөдөн өткөрдү. Такыр жарабай калгандарын жаңыдан салды. Ушул жылга мамлекеттик курулуштарды жүргүзүүгө жана оңдоп түзөө биринчи орунга коюлду. Көп күч мектептерди курууга жумшалып, иш кызуу жүрдү. Өлкө аймагында учурда 501 имараттын курулушу башталган. Анын ичинде 204 мектеп. 2023 жылдын ноябрь айына карата жалпы бүткөрүлгөн мектептердин саны 72 түздү. Дээрлик бардык мектептерде спорт залы кошо салынды. Өлкө боюнча 7 жаңы бала бакча колдонууга тапшырылды. Мындан тышкары жаңы президенттик администрациянын имаратынын курулушун дагы атай кетүү керек. Өлкө аймагында бир катар заманбап сейил бактар салынып колдонууга берилди. Чынында эле болуп көрүлгөндөй жакшы жыйынтыктар болду. Менин жеке пикиримде муну эми эч ким тана албайт. Себеби мектеп турат, ошол айылдын тургундары турат. Мурун эски мектеп кандай эле, жаңы мектеп кандай эле. Жол менен барыбыз, айдап жүрөбүз, машинелер үстү турабы. Ошон үчүн бул абдан мындай жакшы жыйынтык деп эсептеймин. Абдан чоң секирик деп эсептейм. Мындан биз тартынбашыбыз керек айтканда. Себеби бул факт, бул үмүт, үмүттү жаратып атат бул нерсе. Мындай алдыга мындай бир жылуунун мындай өжөр фактылары да. Эми турган мектепти кантип жок дейбиз, турган бала бакчаны кантип жок дейбиз, жүздөгөн, миңдеген километрлер оңдолгон жолдорду кантип жок дейбиз. Буга чейин темир бетон шпалдарды башка өлкөлөрдөн сатып алсак, мындан ары Кыргызстан өзү чыгарып баштады. Чүй облусунда темир бетон чыгарган завод ишке кирип, андан чыккан шпалдар Балыкчы-Кочкор-Кара кече жолунун курулушуна колдонулуп жатат.
Быйылкы жыл социалдык маданий багыттагы объектлерди курууга мамлекеттик каражаттардан 9 миллиардтай сом бөлүнгөн. Республика боюнча 144 объектинин ошондой эле өнүктөштөр линиясы боюнча 73 ар кандай объектлердин курулушун аяктоо каралган. Ушул кезге чейин социалдык маданий багыттагы 80ден ашык объект бүткөрүлдү. Баткендин капиталдык курулуштарына 1,4 миллиард сом, жолдоруна 1,7 миллиард сом бөлдүк. Өнүгүүгө деп жылына 500 миллион сом бөлүп жатабыз. Жалпысынан Баткенге 3,7 миллиард сомдон ашык акча каражаты кирди. 634 объектини жаңы салдык. Батирди ижарага алып жашаган бир топ эле кымбат. Садыр Жапаровдун демилгеси менен жарандарды арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу кышында да улам чыдат. Ипотекалык насыянын жылдык төлөмү мамлекеттик кызматкерлер үчүн 4%, жеке тараптар үчүн 8%га төмөндөгөн. Төлөө мөөнөтү 15 жылдан 25 жылга чейин узартылды. Биякта жарака келген, көчүп келген сирк биякка жашап, анан биякка өстүбөй деш керек да. Анан бияк жараланып табылар, билим органдарына жайгашкан, анан ар кисет өзү чогулуп аткан. Юлда убада кылынган президент Садыр Жапаров циркты толук оңдоо тапшырмасы дагы аяктап калды. Абу Бакир Изибаев атындагы мамлекеттик циркты колдонууга берүүгө бир аз гана убакыт калды. Саламаттык сактоо тармагында дагы олуттуу өзгөрүү болду. Мекемелер жыл санап жакшырып, жаңы имараттар курулду. Мурдагы жылдан бери, бери дегенде 100ден ашык имараттын курулушу аяктады. Нарында болсо 9 фельдшердик акушердик пункт, Жумгал райондук жалпы дарыгерлер практикалык борборунун көмүрканасы курулду. Бүгүнкү күнгө карата 8 балабакча пайдаланууга тапшырылды. Калган 2 балабакча боюнча жыл аягына чейин берилет. 2023 жылдын аягына чейин жалпысынан 225 объект ишке берилет. Азыркы күнгө карата 174 объектисинин курулуш иштери жана оңдоо иштери бүткөрүлдү. Bu жылга карата 100 мектепти бүткөрүү планы алайык, бир жылдын ичинде анын 96-сы пайдаланууга берилди. Соңку даяр болгон мектептердин арасында Жалал Абад облусунун Сузак районундагы Каныбек Осмоналиев атындагы номер 109 мектептин заманбап имаратын атай кетүү керек. Мектептин эски имараты 70 орунду болсо, жаңы имараты 220 орунду. Окуу класстары заманбап жогорку технологиялар менен жабдылган. Айгерим Жаныкулова, Руслан Бараненко, ЛТР, жыл жыйынтыгы.